2020 жылдын июлу Кыргызстанда жүздөгөн өмүрлөрдү алып кетти. Кулачын кенен жайган коронавирустан иш билге, кесипкөй адистер көз жумду. Мугалим, дарыгер, тартип сакчылары каза тапкандардын алдыңкы сабында болду. Көпчүлүктүн көңүлүн бурган көргөзмө "Менин өмүрүм сизден көз каранды" аталышында болуп, Каргашалы июлдун курмандыктарына жана баатырларына арналган. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматы боюнча учурда дүйнө жүзүндө коронавируска каршы вакцина алгандардын саны аз болуп жатат. Бул болсо тобокелдиктерди жогорку деңгээлге чыгарып, кооптонууларды жаратууда. Маселен, вирустун жаңы штамдары чыгып жатат. Ал эми бул көргөзмө мурдагы кайгылуу окуяларды элге эскертип, андай учурду кайрадан болтурбоо үчүн чараларды көрүүгө чакырат деген үмүттөмүн. The risks of infection will continue to be high. Сүрөт көргөзмөдө жүздөгөн өмүрлөрдү алып, коомчулукта Каргашалы июл аталып калган мезгилди бейтаптардын оор абалы жана дарыгерлердин түйшүгү чагылдырылган 50дөн ашык сүрөт коюлган. Ошондой эле оор кырдаалга кайдыгер карабай, элге ар тараптан жардам көргөзгөн ыктыярчылардын сүрөттөрү дагы бар. Биз мындай учурларды унутпашыбыз керек деп ойлойм. Себеби ушул кара июль учурунда биз көп адамдарыбызды жоготтук. Эң жогорку көрсөткүчтөр болуп, оорунун саны дагы өтө көп болуп, медициналык кызматкерлердин да кайтыш болуп кеткен сандары көп болуп, адамдарыбыздын да кайтыш болуп кеткен сандары өтө көп ушул кара июлда болгон. Кара июлда барыбыз ошол эс албастан бир күн дагы күндүр түндүр деп иштеп, ушул биз адамдарыбыздын ден соолугун сактоо үчүн биздин саламаттык сактоо тармагы толугу менен иштеген. Иш-чараны Саламаттык сактоо министрлиги менен Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги биргеликте уюштурган. Көргөзмө калкты коронавируска каршы вакцина алууга жоопкерчиликтүү мамиле жасоого үндөп, кайгылуу окуяларды кайталанышына жол бербөө үчүн коопсуздук чараларынын маанилүүлүгүн эске салат. Коронавирустун жаңы штамдары пайда болду. Бирок Кудай сактасын, бизге Кыргызстанга дагы келе элек, келбей эле койсун. Анан эгерде бул ошол бүгүнкү көргөзмөдөгү ошол жаңы штамга дагы байланыштуу деп айтсак болот. Ошол жаңы штамдардын болтурбоо, жаңы штамдардын бияка келбесине деп ошондой чара көрүү, сак болуу, анан ошол биздин медицина кызматкерлери менен ар дайым байланышта болуунун максатында уюштурулат. Улуттук тарыхый музейдеги көргөзмө 13 январга чейин уланат. Айта кетсек, пандемия башталгандан бери коронавирустан өлкөдө 3000ге жакын бейтап каза тапты. Вирусту жуктургандардын саны 185.667 адамга жетти. Вакцина алгандар болсо өлкө боюнча 1.242.000ден ашты. Диана Райымжанова, Баяман Тургуналиев, жаңылыктар маалымат программасы үчүн.